Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 14 апрелде Кыргыз Республикасынын президентинин айрым чечимдерине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматынан билдиришти. Жарлыкка ылайык Бишкек шаарынын, Ош шаарынын, Ош облусунун Нока жана Кара Суу райондорунун, Жалал Абад шаарынын жана Жалал Абад облусунун, Сузак районунун аймактарында өзгөчө абал 2020-жылдын 30-апрелине чейин узартылат. Аталган жарлык кол коюлгандан тарта күчүнө кирет. Жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине бекитүү үчүн жиберилет деп жазылат маалыматта. Бишкекте милиция кызматкерлеринин айтканына баш ийбей, оозгалгы сөздөр менен сөгүнгөн кыз 15 күнгө камакка алынды. Бул тууралуу Бишкек шаардык коменданттын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 11 апрель күнү саат 17:30 чамасында Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери Юнус Алиев жана Сөйөркулов көчөлөрүнүн кесилишинен Беткап Тагынбай көчөдө жүргөн кызды кармашкан. Ага түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө ал оозгалгы сөздөр менен сөгүнүп, милиция кызматкерлерине жүктөлгөн мыйзамдуу талаптарды аткарган эмес. Кыз коомдук тартипти бузуп, өзүн абдан агрессивдүү көрсөтүп, милиция кызматкерлерине каршы күч колдонуп, кол да көтөргөн. Мындан улам бул факты Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине бейбаштык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Ал эми коомдук тартипти бузган кыздын аты жөнү такталып, ал 1997-жылы туулган жаран болгон. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Октябрь райондук соту тарабынан анын башкаргоо чарасы каралып, ал 15 күнгө СИЗО 1-ге камакка алынды. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 14 апрелде Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков, премьер-министр Мухаммедкалы Аблыгазиев жана өлкөнүн парламенттик фракцияларынын жетекчилери менен жолугушту. Учурдагы кырдаал жана коронавирус инфекциясынын мындан ары өлкөнүн аймагына жайылышына жол бербөө чараларын, медиктерди жана инфекцияга каршы күрөшүүдө алдыңкы саптарда иштеп жаткандардын бардыгынын аракеттерин колдоону күчөтүү жөнүндө пикир алмашуу болду. Акыркы күндөрдөгү жарандардын ооруга чалдыгуусу боюнча абал калктын ортосундагы түздөн-түз социалдык карым-катнаштарга коюлган чектөөлөрдүн алынып салынышына али эртелик кылаарын айгинелеп тургандыгы белгиленди. Жогорку кеңештин төрагасы жана премьер-министр өлкөнүн айрым шаарларында жана райондорунда өзгөчө абал режимин узартуу максатка ылайык болоорун баса белгилешти. Парламенттик фракциялардын лидерлери өзгөчө абал узартылса ишкердикте калктын социалдык аярлуу катмарын колдоо, экономикалык стимулдаштыруу жагдайлары боюнча өкмөткө бир катар сунуштарын беришти. Ошондой эле медициналык кызматкерлерди жеке коргонуучу каражаттар менен камсыздоону күчөтүүгө, республикалык ыкчам штабтын жардамга муктаж болгондорго даректүү жардам көрсөтүүдө жана зарыл медициналык каражаттар менен камсыздоодо бюрократияны азайтуу керектигине көңүл бурушту. Президент Сооронбай Жээнбеков түзүлгөн кырдаалда жарандардын коопсуздугу жана ден соолугун коргоо биринчи кезектеги маселе экенин дагы бир ирет белгиледи. Депутат мурунку министр Космосбек Чолпонбаевдин ишин аскер прокуратурасына берүүнү сунуштады. Мурунку саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевдин ишин аскер прокуратурасы карасын деген сунушту Жогорку Кеңештин депутаты Каныбек Кеманалиев тармактык комитеттин бүгүн 14 апрелдеги жыйынында айтты. Анын айтымында шылаакылыктан улам өлкөдө эпидемиологиялык абал курчуду. Италияны мисал келтирген депутат Кыргызстанда коронавирус жуктурган ар бир бешинчи бейтап дарыгер экенин да белгиледи. Дарыгер биринчиден өзүнө оору жуктуруп, андан кийин мамлекетке да зыян алып келип жатат да. Ал ооруларды дарылай албай калды. Бизде коронавирустан дагы шалаакылык коркунучтуу. Космосбек Чолпонбаевдин ишин аскер прокуратурасына берели. Ошондо жаңы министр орун басарлары да чуркап иштейт деп сунуштады депутат. Космосбек Чолпонбаев саламаттык сактоо министри кызматынан президент Сооронбай Жээнбековдун 1 апрелдеги буйругу менен бошотулган. Маалымат булагы бар экенди. Араван районунун айрым тургундары өзгөчө кырдаал режиминин эрежелери сакталбай жатканына тынчсызданып жатышат. Алардын айтымында учурда коронавирус коркунучуна карабай базар менен банктын алдында эл көп топтолуп жатат. Ошондой эле алар банкка кезек күткөндөр тиешелүү аралыкты сактабай жатышканын билдиришти. Тургундар аталган көрүнүштөрдү видеого тартып жөнөтүштү. Видеодон Араван районунун борборундагы базарда көп эл жүргөнүн көрүүгө болот. Ош шаары жана Ноокат Карасуу райондорунун комендатурасынын маалымат борборунун
башчысы Жеңіс Ашырбаев бұл фактыны көзөмөлгө алышарын билдирди. Бүгүн дүйшөмбү болгондуктан банкка келген адамдын саны көп. Араван районунда талаа иштерине чыккан дыйкандар дарбын. Биз жарандарга аралыкты сактоо тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүдөбүз. Мындан сырткары райондук мамлекеттик администрацияда тиешелүү кызматтар менен санитардык эрежелердин сакталышын көзөмөлдөшү керек. Ал эми коомдук жайлардагы элдин кезек күтүүсүн милиция кызматкерлери көзөмөлдөйт. Аравандагы абалды тартипке келтирүү боюнча атайын тапшырмаларды беребиз, деди Ашырбаев. Булак Турмуш кийичи. Кыргызстанда коронавирус 6 күндөн кийин жогорку чекке жетери айтылды. Коронавирустун жеткенчеги болжолдуу түрдө 20-24 апрелге туура келиши мүмкүн. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында мөөнөтүн аныктоо үчүн адистерден, окумуштуулардан турган атайын топ түзүлгөн. Күн сайын иликтөө байкоо жүрүп жатат. Алардын айтымында коронавирустун Кыргызстанда жеткенчеги 20-24 апрелге чейин болушу мүмкүн. Ушул убакыт эртерээк өтүп кетсе, вирусту жуктургандар азайып баштайт эле. Бул аралыкта дарыгерлердин айтканын аткарып, койгон чектөөлөрдү түшүнүү менен кабыл алышыбыз керек. Ошондо гана биз жай турмушка кайта алабыз, деди Үсөнбаев. Булак Спутник кечир. 13 апрелде Баткен облусунун Лелек районундагы үй-бүлөлүк медициналык борборда иштеген дарыгер видео кайрылуу жасаган. Анда ал 70 кызматкер иштеген ооруканага күнүгө бейтаптар келерин, бирок бир дагы дарыгердин коргонуучу каражаттары жок экенин айткан. Бүгүн 14 апрелде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев дарыгерлерге тиешелүү каражаттарды жеткирүү техникалык себептерден улам кармалып калганын айтты. Баткен облусуна чоң көлөмдөгү коргонуучу медициналык каражаттардын партиясы жөнөтүлдү. Менимче дарыгерлер 2-3 күндүн ичинде тиешелүү каражаттардын баарын алышат. Мындай коргонуучу каражаттар республиканын бардык облустарына жөнөтүлдү. Чет өлкөлөр тарабынан көрсөтүлүп жаткан гуманитардык жардамдар аркылуу жеке коргонуучу каражаттар жетиштүү болуп калды, деди ал.